Анарбек Токтокожоев атындагы Көө орто мектеби, класс жетекчиси Бейшенова Салтанат. Айым сабагы. Автору Капыр Мадаминов. Акыл эмгегинин маданияты китеби бизге абдан жакты. Убакытты китеп окуу менен пайдалануу. Убакытты китеп окуу менен өткөрүү пайдалуу экенин баарыбыз тең эле угуп келебиз. Китеп окуу стрессти азайтат. Сейилдөө, музыка угуу стрессти арылтат. Башыңызды чыңдаткандан бул оорчулукту жоюу китеп окуу менен жоюу. Уйкусуздуктан арылтат. Уйку алдында телефон карап жатууга жана телевизор көрүүгө, алардан чыккан ачык түстөрдү уйкуну качырып, мээге жакшы уктоо программасын түзүүгө жолтоо болот. Акылыңызга акыл кошот. Көркөм чыгармаларды окуу менен адам жашоону, айланасындагыларга туура түшүнүүгө калыптанат. Китеп окуу жашоого максат коюуга көмөктөшөт. Адам китепти канчалык көп окуса, ошончолук жакшы каармандарга окшошууга аракет кылып, жашоосун китептегидей кызыктуу кылып жашоого умтулат. Сөз байлыгыңызды кеңейтет. Китеп окуу маалында окурман көптөгөн жаңы сөздөрдү кезиктирет. Натыйжада анын сөздүктөрдү карап, сөз корун кеңейтет. Чет тилин тез өздөштүрүүгө жардам берет. Дайыма китеп окуган адамдар жаңы нерсени тез түшүнө алышат. Ошондуктан китеп менен дос болгон адамдар чет тилин үйрөнүүдөн кыйналышпайт. Мен бул китептен аябай көп нерселерди түшүндүм. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.